Өткөндө ушул жерден Нарын шаарына 5 километр асфальт. Аны сиз айткансыз. Сөз бергенсиз. Аны сиз мага айткансыз. Ооба, сиз сөз бергенсиз. Биз сегизди коштук, жасап атабыз. Жасалган жок Нарын. 10 секунд кошуп коюңуздар. Нарын шаарында 5 километр 1 метр асфальт кошулган жок. Титулга кирген болсо, жасайбыз аны. Жок, мыяктан сөз бербедиңиз сиз мага. Сөзүңүзгө турбайсызбы? Сиз эмне деп атасыз? Кайсы сөздү мен сизге бербейм? Мен сизге ушундай айткам: эгерде мыйзам чегинде болсо, ошонун баары титулга кирсе, киргизебиз, иштетебиз дегенмин. Процедурный, алтынчы микрофон. Мен ал сөздү билем, мен ал сөздү. Бакыт Эргешович, ушул жакта мен сиз мага сөз бергенсиз, айткам: эркектин сөзү өлгүчө, өзү өлгүчө, айткам. Аны сиз сен мага айттың. Таарынгансыз. Аны сен ошондо айттың. Ошондо айткансыз, сөзүңүзгө турбайсызбы? Мен айттым, улан. Жок, сөзүңүзгө турбайсызбы? Каражаттар план киргизсе, жасайбыз деп. Андай деген эмес, көтөрөбүз, көрөбүз, андай деген эмессиз. Сиз 5 километр кылып берем дегенсиз. 4990 болуп калса, айткансыз. Мындай да, титулда киргизсек, титул киргенден кийин жасайбыз дегенбиз, туурабы? Андай эмес, сиз айткансыз, сөз бергенсиз. Сөзүңүзгө турасызбы? Сен акчаны. Сен эмес, сиз деңиз. Мен сен эмесмин, сиз деңиз. Мен сиз деп сурап атам, сүйлөп атам, сиз деңиз. Биринчиден, мындай, 5 километр сөз болгон. Ооба. Ошондо мен айткам: акча каражат титулга киргизсе, жасайбыз деген. Андай деген эмессиз. Мен сизге Мен видеосун ушундай көрсөтөм, видеосун мен ушундай көрсөтөм. Деген, алып кел видеону. Видеосун жиберип коюң. Алып Алып кел кел эмес, видеону. Алып келиңиз деп сүйлөсөңүз. Алып кел видеону. Алып келип сүйлөсөңүз, Бакыт Эргешович. Видеону алып кел аны. Алып келем. Бакыт Эргешович, мен сизге айтып атам, айтышып калсаңыз. Бакыт Эргешович, мындай да, сөз бергенде мен сөзгө. Сыйласаң сен. Сыйлап атам, сыйлап эмне атам? Шилтеп сүйлөп аткан. Жок, мен сизге канча жолу чалдым, албадыңыз. Помощникти канча Качан чалдым сен сурап мага? көрүңүз, алдабаңыз. Канча жолу чалдым, албадыңыз. Помощниктерден сураңыз, канча жолу кабарлаштым, жооп жок вообще. Улан, сен акча чаап атасың. Акча чапкан жерим жок. Акча чаап. Мен болгонун айтып атам. Километр боюнча мен билем, бар жок билем аны. Ооба. Айткам сага. Мен сизге видеосун да жиберем, көрсөтүп коем, видеосун жиберем. Акча түшсө, жасайбыз дегенбиз сага. Алып кел видеону, алып кел. Жакшынакай алып бараткан жердин тигиз учу кылып атасың да сен. Рахмат.